Кумтөр Голд Компани жабык акционердик коомунун кызматкерлери кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөрүн мамлекеттик камсыздандыруу уюму ачык акционердик коомунда камсыздандырышты. Жеке мүлктү камсыздандыруунун маанилүүлүгүн түшүнгөн компаниянын көптөгөн кызматкерлери мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун жеке турак жайларын автотранспорт каражаттарын өрттөн жана башка кырсыктардан камсыздандыруу боюнча чакырыгын кабыл алышты. Азыр камсыздандыруу иштери активдүү жүрүп жатууда. 2 күндөн бери Кумтөр Голд Компани ишканасынан адистеринин мүлкүн камсыздандырып жатабыз. Баардыгы активдүү катышып жатышат. Кумтөр Голд Компани жабык акционердик коомунун кызматкерлери кыргыз өкмөтүнүн милдеттүү камсыздандыруу жаатындагы саясатын кызуу колдоп, бүгүн бүт кызматкерлер өз турак жайларын милдеттүү камсыздандырышты. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын колдонуудагы мыйзамдарын ишке ашыруунун алкагында буга чейин Кумтөр Голд Компани ишканага тиешелүү баардык автоунааларды, атайын техникаларды, өндүрүштүк жайларды, ошондой эле кооптуу жүктөрдү, жумуш учурундагы кызматкерлердин өмүрүн жана ден соолугун мамлекеттик камсыздандыруу уюмунда камсыздандырган.